Шахрда көзі ожиз ва көріш қобілияты суст болалар үчін ықтисослашган махсус мактаб-интернаты байрамоны безатылген. Оқучилар эсе көтәрінгі кайфиятта келген. Мехмонларны күтіп олышып, улар үчін концерт дастуры хавола етішті. Чунки яқында ушбу мактабда интенсив усулда қошимча инглиз тили ўргатила бошлади. 2 йилга мўлжаланган лойиҳа Access Micro Scholarship дастури асосида амалга оширилмоқда. Унинг асосида болалар учун инглиз тилини мукаммал ўрганиш билан биргаликда Америка маданияти ва тарихи билан атрофлича танишиш имконияти яратилди. Дастур фаолияти бошланганига эндигина 2 ой бўлса-да, иқтидорли ўқувчиларнинг кўпчилиги инглиз тилида эркин ва равон сўзлашни ўзлаштириб олишганини таъкидлашмоқда. Биржумасына 4 жол кирата, теки күнде салабыз, башка күндөрү да 90 минутадан өтөбүз. Ошол маалда биз көрүп нерсени үйрөнөтөбүз. Өзүбүздүн саламыза деле жакшы эле, бирок азыркы Access программасынан биз көрүп билим алабыз. Көзі ожиз ва көріш қобілияты суст болалар үчін ықтисослашган махсус мактаб-интернатыда аввал инглиз тили төгәрәкләре ачылган болса, инглиз тилиге талап ортып борганы сары біз үчін янада яхшы имкон яратылды, дейді яна бір оқучы. Программаны бүткен болдым ағай, башқа нәрсе керек емес деген де балдар жоқ. Көпчілік инфока тапшырам, Америкаға барам деп жүрген балдар бар. Өзге керек нәрсенің көңілін үйреніп қалдық, мұрдаға қарағанда аз жақсына еркін сөйлеп қалдық, бұйырса. Колдонуш сөздөрдү мындай нерсе жөнөкөй убакта колдонуп турган сөздөрдү баарын эле билип калдык да мындай эркин жүрө алабыз деп айта алам беймарат. Мазкур дастур Кыргызстан дастлап 2008 жылы Кант ва Кызылкыя шаһарларында иш башлаган болуп, хәзер у дәүләтебезнең барча худудларына кең яйылмакта. Уның нәтиҗәсендә айрым оқучылар алий оқу йортларының инглиз теле юнәлешигә иккеләнмәй, хуҗҗат тапшырышып, имтиханнардан үтүшмәктә диде АКШның Кыргызстандагы элчиханасы вакиле Шелли Сивер. Негизги максаты бул программанын жанагы социалдык камсыздоосу начар балдарга, ошо таланттуу балдардын өз алдынча өзүнө жардам берүү жана тилди үйрөнүү. Бул программаларга өтүү үчүн чындыгында конкурс аябай чоң. Программанын алкагында студенттердин өзүнүн өз алдынчалык жөндөмдөлүгү жана мамлекетке жардам берүү жөндөмдүктөрү камсыздалат. Access дастуры асосида келечекте нафакат имконияты чекленген балалардың, балким Кыргызстандагы барча мактаб окуучуларына инглиз тилин мукаммал билишлери үчүн яңгы рейжалар үстүдө иш алып бармакта.